Бишкек шаарынын тургуну Жазира Талайбекованын 4 жаштагы кызынын кулагы укпайт. Мындан 2 жыл мурун анын майыптуулук фактысын күбөлөндүрүү үчүн бир нече мекеменин эшигин каккылап, узун кезекте туруп убара тарткан. Быйыл күбөлүктүн мөөнөтү өтүп, кайра каттоодон өткөрдү. Талайбекованын айтымында бул жолкусунда мурдагыдай кагаз чогултмай сыяктуу көйгөйлөр болгон жок. Жана узкий специалисттерге дагы кезекке турган өтө оңой болуптур. Сайттан аштым. Бизге керектүү биздин семейный врачка саатын белгилеп туруп жазылдым. Электронный талон алдым. Эч ким менен кырылышпай, жоюлушпай, кезек күтүшпөй, ошол тактаган убактыңда барып кирип кетет экенсиң да. Бул аябай сонун удобный, ыңгайлуу болуптур. Бүгүн алып келатам как раз жолдон. Силер жолдон кармап алдыңар. Майыптуулук фактысын белгилөөнүн тартибин жөнөкөйлөтүү былтыр башталган өкмөттүк акселераторлор программасынын негизинде 100 күндө ишке ашты. Тагыраагы милдеттүү чогултула турган мурдагы 11 документ кыскартылып, түндүк тутуму аркылуу мекемелер менен маалымат алмашылууда. Азыр ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар майыптуулугун күбөлөндүрүү үчүн Республикалык медициналык социалдык экспертизалоо борборуна бир эле жолу келүүсү жетиштүү. Түндүк системасы аркылуу кызматташабыз саламаттык сактоо уюмдары менен. Анан бир эле документ калган, амбулатордук карта оорулуунун, бирок аны дагы мындай керек зарыл болгон учурда суралат. Калган баары электрондук форматта ушул эки уюмдун ортосунда мындай кызматташуу жүрөт дагы. Биздин жарандар, анан ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдар ошол экспертизага келиш үчүн бир эле жолу МСК барат. Былтыр март айында башталган өкмөттүк акселераторлор программасынын алкагында балдарды мектепке чейинки билим берүү менен камтуу дагы жогорулады. Программа Бишкектин жаңы конуштарында пилоттук негизде ишке ашып, 1000ге жакын адам атайын окутуудан өткөн. Натыйжада 250дөн ашык адам жеке ишкер катары катталып, үй түбүндөгү бала бакчаларды ачты. Муну менен 5000дей баланын мектепке чейинки билим алуусуна шарт түзүлдү. Эта программа была запущена в 2 районах города Бишкек, именно в Новости. Пилоттук программа Бишкектин Ленин жана 1-Май райондорунун жаңы конуштарында башталган. 250дөн ашык аял жеке ишкер катары катталып, үй түбүндөгү бала бакча ачты. Натыйжада 5000ден ашык бөбөк ал бакчаларга бара баштады. Учурда долбоорду жайылтуу аракети көрүлүп жатат. ÖKM Билим берүү министрлиги жана салык органдарынын кызматкерлери да атайын окуудан өттү. Алар бала бакча ачам дегендерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ар тараптан жардам көрсөтөт. С Министерства здравоохранения, образования. Кыргызстан Бириккен Араб Эмирлиги менен өкмөттүк акселераторлор программасын ишке киргизгенине туура 1 жыл болду. Анын биринчи этабында жогоруда айтылган 3 багыт боюнча долбоорлор ийгиликтүү ишке ашты. 100 күндө көйгөйдү чече турган механизмди иштеп чыга турган программанын экинчи этабын баштоо үчүн өлкөгө Бириккен Араб Эмирлигинин министрлер кабинетинин атаандаштык жана тажрыйба алмашуу боюнча министрдин орун басары Абдулло Насер Лута баштаган делегация келген. Алар министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен бирге өнөктөш өлкөлөр менен тышкы экономикалык кызматташтыктын алкагында реформаларды даярдоо боюнча комитеттин отурумуна катышты. В рамках последнего этапа их обучения является ключевым. Өкмөттүк акселераторлор программасы Бириккен Араб Эмирлигинин өкмөтү тарабынан иштелип чыккан реформанын атайын механизми. Ага ылайык мамлекеттик органдар 100 күндүн ичинде көйгөйлөрдү чечип, коюлган максаттарына жетише алат. Минкап башчысы Акылбек Жапаров программанын биринчи этабынын жыйынтыгы абдан жемиштүү болгонун белгилеп, буга чейин жылдар бою чечилбей келген жана айрым тармактарда тоскоолдуктар жараткан маселелер кыска мөөнөттүн ичинде оң жагына чечилгенине токтолду. Ровно год со дня вашего последнего визита. Сиз менен чогуу өкмөттүк акселераторлор программасын баштоого старт бергенибизге туура 1 жыл болду. Бул долбоор Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмирлигинин кызматташтыгын бекемдеп, балакасын арттырууга шарт түздү. Бул багыт боюнча кызматташуу уланып жатканына кубанычтабыз. Билим жана тажрыйба менен бөлүшүп, Кыргызстанда реформаларды жасоо үчүн жаңы ыкмаларды киргизүүгө көмөк көрсөткөнүңүзгө ыраазычылык билдирем. 3 багыт боюнча белгиленген иштер ашыгы менен аткарылды. Кыска убакытта көп жылдан бери чечилбеген көйгөйлөрүбүз чечилди. Уверен, что это является лишь только началом большого совместного пути правительств Кыргызстана и Объединенных Арабских Эмиратов. Өкмөттүк акселераторлор программасынын экинчи этабында ишке ашырыла турган 4 багыт тандалып алынды. Ар бир багыт боюнча атайын топтор түзүлүп, алар 100 күндө көйгөйдү чечүү алгоритмин иштеп чыгат. Алар кайсы тармактар? Жаңы төрөлгөн ымыркайларды туулгандыгы тууралуу күбөлүк жана пин менен 100% камсыздоо аркылуу балдарга негизги мамлекеттик кызматтарды көрсөтүү. Темир жол транспорты менен жүктөрдү ташууну уюштурууга байланыштуу документтерди тариздөө жол жоболорун жөнөкөйлөтүү.
Энергиянын кайра жаралуучу булактарын долбоорлорун ишке ашыруунун жол-жоболорун өркүндөтүү, жеңилдетүү, экспортты илгерилетүү маселелери боюнча мамлекеттик органдардын өз ара аракеттенүүсүнүн натыйжалуу механизмин түзүү. Программанын экинчи этабында энергиянын кайра жаралуучу булактарын долбоорлорун ишке ашыруунун жол-жоболорун жеңилдетүү боюнча атайын топ түзүлдү. Алар 2 күн чогуу иш алып барып, көйгөйлөрдү жана аны чечүү жолдорун аныкташты. 100 күнүн ичинде жер участогуна уруксат берүү процессин тездетүү алгоритми иштелип чыгат. Ага кошумча мамлекеттик мекемелердин чатырына күн панелдерин орнотуу боюнча иштер каралат. 2 күндөн бери ошол жана 100 күндүк акселерация программасына катышып атабыз. Баарыңыздарга маалым, Кыргыз Республикасында бизде ошол электроэнергиянын таңкыстыгы жаралгандыктан ошол дефициттен чыгуу боюнча кандай иш аракеттерди 100 күндүн ичинде батыраак жүргүзсөк болот деген темада талкуу челлендж болду да. Ооба, буга чейин 3 жыл ичинде негизи энергиянын кайра жаралуу булактарына 4 жолу өзгөртүү киргизилди. Биздин урматтуу президент аны колдоп берди. Бардык жактарда, бардык Кыргызстан региондорунда ошол жашыл энергетиканын өнүгүшүнө, генерациянын өнүгүшүнө көптөгөн кадамдар жасалып, колдоо болуп атат. Атамекендик продукцияларды сыртка чыгарууга өзгөчө көңүл бөлүнөт. Тагыраагы программанын алкагында экспортты илгерилетүү маселелери боюнча мамлекеттик органдардын өз ара аракеттенүүсүнүн натыйжалуу механизми иштелип чыгат. Кытай республиканын ичинде же болбосо Евросоюздун ичинде бир нече реестрлер бар. Алардын талаптары өтө мындай татаал болуп атат да, комплекстүү. Себеби алар 150 барак негизинде ар кандай анкеталарды бизге жөнөтөт. Ошол жумушту ар кандай министрликтер чогуу алып барыш керек. Ошол негизинде биз азыр ушул 100 күндүн ичинде тест кылып, чогуу ишти мындай алып барып, анан ушул жолдордун кайсы ар бир ушул мамлекеттерге ушул биз эгер экспорт пландаштырсак, ошонун негизинде кайсы алгоритмди иштеп чыкканга биз аракет кылабыз, анан ишке ашырабыз. Минкап башчысы Акылбек Жапаров өкмөттүк акселераторлордун экинчи баскычына тандалып алынган багыттардын баардыгы актуалдуу жана тез арада чечүүнү талап кылган маселелер экенин белгиледи. Ал долбоордун катышуучуларына ийгилик каалап, өз тармагында ийгиликтүү реформа жүргүзүүнү тапшырды. Традиционно запускаем уже второй поток реформ. Бүгүнкү күн билимге сугарылган идеяга шыктанган ыкчам чечимдерин жана реформалардын мезгили экенин эске алуу менен процесстин катышуучулары өзүнө жүктөлгөн милдеттерди жогорку профессионалдуу деңгээлде аткарышы керек. Мен сиздерди чакырыктарга өзгөчө жоопкерчилик менен мамиле жасоого жана алардын ийгиликтүү аткарылышы үчүн баардык күч аракеттерди жумшоого чакырам. Правительственных акселераторов. Ал эми Кыргыз Республикасынын жаш лидерлери 2024 программасына өлкө аймагынан 25 мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер тандалып алынган. Аларга 2 ай бою онлайн сабак өтүлсө, акыркы 3 күн ичинде Бишкектеги офлайн тренингде Бириккен Араб Эмирлигинен келген адистер саясат, стратегиялык эффективдүүлүк жана башкаруу темаларындагы тажрыйбасы менен бөлүштү. Учурда тажрыйбасын үйрөнүп жатабыз. Кайсыл нерселер менен ушундай деңгээлге жетишти, кайсыл илимдердеги инновациялар менен, кайсы бир жетишкендик лидерлик программалары менен ушул азыркы убакытка жетти. Анан ошол программаларды азыркы учурда Кыргыз Республикасына буйрса колдонобуз деп ойлоп жатабыз. Кыргызстан жана БАЭнин кызматташтыгы менен ишке ашып жаткан программанын алкагында кыргызстандык жаш адистер жакында Абу-Даби шаарында жыйынтыктоочу окутуудан өтүшөт. Ал жердин мамлекеттик башкаруу системасы жаңы технологиялар менен жеринде таанышып, үйрөнгөн билимин өлкөнү өнүктүрүүгө жумшайт. Минкап башчысы Акылбек Жапаров жаш лидерлер 2024 программасы натыйжалуулугун жана маанилүүлүгүн эмитеден эле көрсөтүп жатканын айтты. И мы уверены, что опыт, который они там приобретут, будут применены. Акыркы 3 күнүн ичинде Бишкектеги офлайн тренинг катышуучулардын билимин тереңдетүүгө жана алардын ортосундагы байланышты чыңдоого чоң түрткү болду. Өлкөнүн келечеги үчүн долбоорлор жана демилгелер боюнча бирдиктүү түшүнүк түзүүгө жана биргелешип иштөөгө жардам берди. Бириккен Араб Эмирлигинин министрлер кабинетинин өкүлү Абдулла Насер Лута өкмөттүк акселераторлор программасынын экинчи этабында ийгиликтүү аяктаарына ишеним артып, жаш лидерлер программасынын алкагында коюлган максаттарга биргеликте жетүү зарылчылыгын белгиледи. Кыргызстан жана Бириккен Араб Эмирлиги ортосундагы кызматташтык жыл санап бекемделүүдө. Жаш лидерлер программасынын алкагында мамлекеттик кызматкерлерди атайын окутуудан өткөрдүк. Бул программанын алкагында кыргызстандык
Кыргызстандык 25 адис жакында Абу Дабиге барат. Ал жакта билим, тажрыйба алмашып, кийин аны колдонуп Кыргызстанды өнүктүрүүгө жана эки өлкөнүн алакасын бекемдөөгө салым кошот деп ишенебиз. كان لشراكتنا التي بدأت في عام 2021 Акыркы жылдары Кыргыз-Араб экономикалык кызматташтыгы жаңы демге ээ болду. Буга өнөктөштүктө ишке ашып жаткан реформалар боюнча 2 программа далил, а кошумча интенсивдүү өз ара сапарлар, бизнес форумдар жана ишкердик жолугушуулар Кыргызстан жана Бириккен Араб Эмирлигинин алакасын арттырууда. Автандил Бактыбеков, Бекзат Машрапов, ЛТР, Жума Сереп.